Жолдоштор неге световой день колдонбойт сразу же? Жолчуларды титиретип жаткан бул жетекчи транспорт министри Тилек Текебаев. Асфальттын баарын сыйып салып тур, бүт чагылып барты. Вода осторга аякта. Эмне жок? Вода 13 вода осба, суу жок. Амне суу жок болот? Карабайсыңбы суу, албайсыңбы деп турсуңбу? Кесилип бар, тосор да бар, башка жерде суу жок. Иштетпейсиңер, чаң болот элдин баарын. Бүт жерден барты чаң. 2022 жылдын күрдөөлдүү күзүндө министрлик кызматты ээлеп, эл алдында ант берген. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдү милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузган үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Иш дегенде ичкен ашын жерге таштап иштеп жаткандай түр көрсөтүп жүргөн. Министрден күтүүсүздөн жол куруучуларды текшерип жүргөнүн мактап, сот тармактар, керек болсо мамлекеттик жымыкларда аны бир топ пиар кылган жайы бар. Эртең саат 6:00 мен өзүм чыгып текшерем. Көрүп, бүгүн болсо кандай кылса дегениңиз да, короче, эмеде абызда саат 6:00 чыгып текшерем. Графиктерди да орноштурулар. Баатын чыгып жатсын. Чатта жатып кара жумуш башталганда болсун. Мен айтпайм 40 күн любой учурда келип турам, эч ким айтпай туруп келем. Канчалык пиар жасалбасын, акыркы мезгилдерде өлкөнүн ар тарабында жол абалына карата арыз доомат көбөйдү. Жаздын келиши менен карапайым калктын, айрыкча айдоочулардын таарынычтары арбыды. Как оцените состояние дорог в Бишкеке? Блин, ноль, ужасно вообще. Как оцените состояние дорог в Бишкеке? Дорог? Убитые? Убитые. Что сделать? Катаемся? То же самое. С одной ямы убегаем, в другую попадаем. А где? Одни и тоже проблемы. А где, есть, на ваш взгляд, больше всего ям? Ям? Ну, по городу. Я вообще в основном по городу катаюсь, да. Везде. Как вы думаете, вот как водитель, много ям? Очень много даже, чересчур. А где больше всего, на ваш взгляд? По Чебеджу, по центральной дороге до самого Канта. Улица страшная, дороги убитые. Люди в один ряд едут. И получается, до Канта надо доехать за час, а то и больше. Бул Токтогул районуна караштуу айтылуу залкар акыныбыздын атын алып жүргөн Элмирбек Иманалиев атындагы айыл аймагындагы жол. Аталган аймакта 15 миңден ашык калк жашайт. Алар каттаган жолдун абалы өзүңүздөр көргөндөй мышык ыйлай турган шартта. Жамгыр жааса баткага тыгыласың, күн ачылса чаңга оролосуң. Ассалому алейкум. Элмирбек Иманалиев айыл өкмөтүнүн жашоочулары. Мо, ничке сай менен өзгөрүштүн жолу эмне кылып койгонсуздар? Мынау деулар ошо эле каша кылып койтур го. А жергиликтүү тургундардын арасында группаларда арыз айтып, бийликке нааразычылык жараткандарды айрымдар айванга теңешет экен. Анан гангилдей берет да, гангилдегендер. Алар мына айлантып келип, айыл өкмөт төрага дейт, силер ошентпейсиңерби? Айтпайсыңарбы деген нерсени айтат да, биз айтып жүргөндө нерсе да айвандар ушундай да. Эң эле кызыгы, Элмирбек Иманалиев айыл аймагындагы сиздер көрүп турган жол жаздын келиши менен Каракөл деусу тарабынан ремонттон өткөн. Шагыл төгүлүп, жол түзөлүп, оңолуп калгандан кийинкиси. Кайран акын Элмирбек Иманалиев эл көйгөйүн көргүсү келбеген. Кулак сыртынан кетирген аткаминерлердин кылгын көздөрүнө сая көрсөтүп, ачуу чындыкты ырга салып, бекер төкпөгөн экен дейсиң. Пайда жок акындын иши шу экен айткандан бөлөк айда жок кеткенинен да пайда жок келгенинен да пайда жок кең келе сукпай тел угат бүгүнге ишти гана айтам айда жок. Тилек Текебаев Каратаман калктын жол азабын тартып жатканы тууралуу кабары барбы же жокпу айта албайбыз. Бирок министрибиз мамлекеттик жымыкларга президенттин койгон тапшырмалары жигердүү аткарылып жатканын сеймедиреп жүрөт. Сен буюса дагы ошон биздин өзүбүздүн жолдорубуз менен өзүбүздүн техникасы көйгөн себептен өзүбүздө жолдун баарын салып атабыз да. Салып аткандан кийин азыр мына жакынкы аралыкта да 453 техникасы күтүлүүдө. 453 техниканы да алабыз да. Бул болсо эми бизде ошо деуларын баардыгын ошо иш алып барып өздөрүбүз жол салганга болот аяктан. Техника менен камсыз болот туруп. Техника менен баары менен камсыз болобуз да. Жана андай президент бизге тапшырма берген ар бир айылды ачейин асфальт сала баштаткан ошо тапшырма биздин бизде турат.
буюса ошол тапшырманы аткарабыз да. Ошол ДЭУлардын начальниктерине, главный жилдерлерде окуу өткөзүп атабыз да. Бияктан болсо ошол биздин нормаларыбыздын баарын тең, бияктан бизде кыргыз доор транспроект деген бар. Аякта да ошол күчтүү биздин мурунтан бери келип кылаткан күчтүү специалисттерибиз бар. Ошолор менен кайсы нормалар менен иштеп атабыз, ошол баарын тең окутуп атабыз да аяктанчы. Ошондой эле норма расходов дегенде ошону өнүктүрүп чыктык биз аны. Ал боюнча иш алып баратабыз. Урматтуу Тилек мырза, калк алдында берген убаданы эстен чыгарбаңыз. Окуудан өткөн жетекчилердин жасаган иши жогорудагыдай болсо, окубаганы кандай жолсаларын элестете албай жатабыз. Сөздөн ишке өтүңүз. Эл ырысы Элмирбектин айылынан кабар алганды унутпаңыз. Ак үйдөн гана бүгүн мен пайда жок, акындын иши ушул экен, айткандан бөлөк айда жок, кеткенинен да пайда жок, келгенинен да пайда жок, кеңкелес укпайт эл угат, бүгүнге ишти гана айтам, айла жок.